Кутман кеч, урматтуу телекөрүүчүлөр! Түз эфирде «Сары эсеп», студияда мен, Мурат Жолкеев. Ал эми бүгүнкү биздин темабыз эки багытта болмокчу. Алар: Кыргыз Республикасынын Акыйкатчы институту, адам укуктарын жана эркиндиктерин коргоо жана экинчи темабыз Баткен чек арага жакын жайгашкан жарандардын укуктары тууралуу болмокчу. Эгерде ушул айтылып жаткан темалар боюнча суроолоруңуздар, ойлоруңуздар, пикирлериңиздер болсо, анда 67 01 91 сандарын терип, түз байланышка чыксаңыздар болот. Ал эми мен бүгүнкү биздин студиянын кадырлуу коноктору менен сиздерди тааныштырып өтсөм. Азарбеков Аскат Нарынбекович, Кыргыз Республикасынын Акыйкатчы аппаратынын жетекчиси. Аскат мырза, студиябызга кош келиптир, саламатсызбы? Саламатсыз. Жана ошондой эле Рахматуллаев Камалдин Мамаюсупович, Кыргыз Республикасынын Акыйкатчысынын Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү. Камалдин мырза, студиябызга кош келиптир, саламатсызбы? Саламатсызбы. Эскерте кетейин, бүгүнкү биздин программа төрт эл аралык жана жергиликтүү уюмдардын жардамы менен тартылууда. Ал эми Ачык коомчулук массалык маалымат каражаттары долбоорун Европа Биримдиги тарабынан каржыланып келүүдө. Урматтуу биздин коноктор, дагы бир жолу студиябызга кош келиптирсиз. Мен биринчи эле суроом, телекөрүүчүлөргө жалпы түшүндүрмө берип кетсек, негизи эле ушул Акыйкатчы омбудсмен институту кандай багытта иштерди, эмне кызматтарды аткарат? Кутман кечиңиздер менен, урматтуу телекөрүүчүлөр! Биринчиден, өзүңүздөргө маалым болгондой, Кыргызстаныбызда каргашылуу окуялар болду. Ошол каргашалуу окуялардын да жабыркаган, курман болгон үй бүлөлөргө, ошолорго биз терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Күчтөнгүлө, бар болгула. Биз, Кудай буюрса, баардык ушу адам укуктары жаатындагы иш аракеттерибизди алып барып жатабыз жана уланта беребиз. Эми сиздин суроого кыскача жооп бере турган болсок, Кыргыз Республикасынын Конституциясынын, азыр учурда мына жаңы кабыл алынган Конституциянын 109-беренесинин негизинде Акыйкатчы институту парламенттик контролду жүргүзөт адам укуктарынын сакталышы боюнча. Анан бул жерде адам укуктары бул өтө ар тараптуу иш аракеттерди алып баруучу орган катары санасак болот. Бирок эң негизгисинен баягы элге маалыматты туура жеткириш керек. Адам менен адам урушкан учурда эмес, жалпак тил менен айтканда, мамлекеттик органдар тарабынан адамдын укуктары тебелене турган болсо же болбосо тийиштүү чаралар көрүлбөсө, ошол учурларда ушу Акыйкатчы институтунун негизги максаттары адамдын укуктарын сактоо болуп эсептелинет. Бүгүнкү күндө мынакей статистикалык жалпы маалыматтарыңыздар барбы? Негизи ушу адам укуктарын бузулуу боюнча кандай көбүрөөк фактылар катталып? Албетте, бар. Мынакей, биз кыскача атап өтөлү. 2020-жылдын жыйынтыгы менен 9,5 миң кайрылуу келип түшкөн. Анын тең жартылай ушу укук коргоо органдары тарабына кайрылуулар болот, ошолор тараптан укуктар, адамдын укуктары бузулат деген. Андан сырткары ушу биздин өзүбүздүн ишмердүүлүктүн алкагында быйыл ушу адам укуктары индексин аныктап чыктык. Азыр биринчи этабы бүткөн, азыр ушу экинчи этабын улантып жатабыз, ушу жакынкы күндөрдө дагы чыгат. Ошол индекстер ала турган болсок, чынында бул жаатта биз аксап жатабыз, буну моюнга алыш керек. Адам укуктары сакталбайт деген пикирге көбүн эсе биздин жарандар, ушундай баягы сурамжылоодон өткөн жарандарыбыз айтты. Адам укуктары болгону 100% сакталат деген 14 гана пайыз болду. 30дан ашык, 33% ошо сурамжылоодон өткөндөр адам укуктары сакталбайт деп айтылды. Бул биз үчүн негизги чакырык. Бул көрсөткүчтөрдү биз оңдошубуз керек, алгылыктуу иштерди алып барышыбыз керек. Азыркы мынакей жетекчибиз тарабынан көптөгөн иш аракеттер башталып келип жана иш аракеттер уланып келатат, жакшы жыйынтыктарга жетип атабыз. Ошонун катарында кайсы тармактарда негизинен көп адам укуктары бузулат деген суроого жооп бере турган болсок, эң биринчиси ушу укук коргоо органдарына, сот органдарына, андан кийин ала турган болсок, ушу саламаттык сактоо жаатындагы медицинага болгон кызматтардын жеткиликтүү болушуна болгон нааразычылыктар бар экен. Рахмат, кечиресиз, бизде телекөрүүчү байланышта бар экен, уруксаат берсеңиздер, кабыл алып коюн, андан кийин маегибизди улантсак. Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчү, угуп атабыз, оюңузду, сурооңузду билдирсеңиз болот. Алло, саламатсыздарбы! Биз мындай суроо берели дедик эле. Абактагы жарандардын укуктары бузулуп атсачы, ошо кыйноого, зордук зомбулукка, уруп токмокко кабылып калса, алар. Ошо укуктарын кандай коргой алышат? Сиздер коргой аласыңарбы ошол укуктарын? Анан алар каяка, кантип кайрылса болот? Чоң рахмат. Эгер азыр ушу абактагылар боюнча айтып өткөн болсок, ар бир абакта отурган кандай күнөө кетирбесин, ушу бизде мыйзамда көрсөтүлгөн өзүнүн укуктары бар. Ошол укуктарын сакталышын камсыздоо максатында биз буга чейин ошо тез шыр байланыш номерин ачылган, 115-линия деп коебуз. Ошо 115-линиябызга, шыр байланыш номерине кайрылса болот биринчиден. Экинчиден, ошол баягы ошол жерлерде, абакта өзүлөрүнүн арыздарын, нааразычылыктарын кат жүзүндө жазып, анан ошол тийиштүү ошо мекемеге берилет, мекеме бизге жөнөтөт. Сөзсүз түрдө алардын укуктарын сакталышына биз көптөгөн иш аракеттерди алып барып жатабыз. Азыркы учурда эгер атай турган болсок, тийиштүү биздин бөлүмүбүз бар. Ошол бөлүмдөн атайын кызматкерлер, өзүбүздө бир мониторинг өткөрүү системабыз бар. Мониторинг өткөрүп, кандай деңгээлде, кайсы шарттарда, кандай жатышат, тамак аш кандай берилип атат, оор токмок алынбай элеби, алынып атабы деген мониторингди өткөрүшөт. Бирок ошол учурларда моюнга алыш керек, чынында шарттар абдан начар, шарттар абдан начар. Абактагы. Абактагы шарттар начар, тийиштүү стандарттарга туура келбейт. Буга эми жүйөлүү себептер бар деп биз өзүбүздүн баягы сунуштамаларыбызды, баягы Жогорку Кеңеште өзүбүздүн докладыбызды берип атканда, андан башка өзүбүздүн сунуштарыбызды, өкмөттүн токтом долбоорлорун иштеп чыгып, өзгөртүү киргизүүлөрдү сунуштап келе жатабыз. Бирок тилекке каршы, ошо каржы тармагында жок болгонуна байланыштуу көп нерселер чечилбей жатат. Бул биринчиден. Экинчиден, мынакей ошол эле абакта жаткан биздин жарандардын ден соолугуна байланыштуу көптөгөн көйгөйлөр бар да. Ооруп калышат, башка бир катуу оорулар менен ооруса, дары дармектерди алып берүү, вот ушундай маселелерди чечүүгө баягы дүйнөлүк стандарттарда бекитилген нормалар менен алып барбай жатабыз. Эми экинчи багытыбызга өтсөк, урматтуу, кечиресиз, бизде телекөрүүчү байланышта бар экен, кабыл алып коюп, күттүрбөй, андан кийин суроомду берсем. Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчү, угуп атабыз, оюңуз, сурооңузду билдирсеңиз болот. Здравствуйте. Я хотела бы задать вопрос, связанный с баткенскими событиями. У меня такой вопрос. Вот недавно в интернет-просторах вышло о том, что хотят раздать оружие нашим соотечественникам в Баткене. И вообще, это нормально, то есть это законно в качестве защиты раздавать им оружие? Чоң рахмат. Бул Баткендеги баягы жарандар боюнча суроо экен. Урматтуу Камалдин Мамаюсупович, сиз жооп берип койсоңуз. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Мен да учурдан пайдаланып, ушундай мүмкүнчүлүк бергениңиздерге рахмат. Ушул жакында эле болуп өткөн каргашалуу куралдуу кол салууда биздин бир топ жарандарыбыз баягы курман болушту, каза болушту дегендей, жабыркашты. Ошол курман болгондордун ар биринин үй бүлөсүнө биз жетишпедик. Ошол учурдан пайдаланып, ар бирине кайрат айтабыз. Өзүбүздүн баягы бара албай калганыбыз, кечирим сурайбыз дегендей, кайрат кылыңыздар. Анан жабыркаган жарандарыбызга Кудайым баягы шыпа берсин, ооруканага түшкөн баардык эмелер. Анан калган жарандарга бүт Кыргыз Республикасынын баягы президенти, өкмөт, жергиликтүү бийликтер, анын ичинде биз Кыргыз Республикасынын Акыйкат СОМУС менен да аракет кылып жатабыз. Анан азыркы суроо боюнча, курал боюнча атайын мыйзам бар. Эгер мыйзам кабыл алынган болсо, уруксат берилсе, курал таркатса болот. А азырынча андайга мыйзам жол бербейт таркатканга. Эми бул азыркы мезгилде демилге көтөрүлүп, депутаттар тарабынан, Жогорку Кеңештин депутаттары тарабынан бул азыр талкууда болуп аткан нерсе да. Негизи эле сиз акыйкатчы катары өзүңүздүн көз карашыңызды билдирсеңиз, бул канчалык деңгээлде чындыгында ошол чек арага жакын жайгашкан жарандардын коргонуусуна баягы жардам берет? Мен мамлекеттик кызматкермин да. Негизи мыйзамга баарыбыз баш ийбиз. Азырынча Кыргыз Республикасынын баягы куралдуу күчтөрү бар, ошо куралдуу күчтөр жетиштүү деп эсептейбиз. Эгер мыйзам кабыл алынып калса, ошондой укук берилсе, таркатса болот. Азырынча андайга болбойт. Рахмат. Позвольте, дополню да. На сегодняшний день, как, наверное, всем уже известно, разрабатывается новый законопроект о статусе Баткенской области. Кроме того, да, и были инициированы различные предложения по поводу вооружения гражданского населения. На сегодняшний день это непозволительно, потому что может привести к очень плачевным последствиям, но при этом отмечаем то, что в случае внесения изменений в действующее законодательство, в случае внесения изменений, к примеру, в закон о статусе военнослужащих и так далее, данная норма может с собой повлечь, естественно, какие-то гарантии для именно тех жителей, которые находятся вблизи границы. При этом необходимо отметить то, что каждый, получивший оружие, он должен будет зарегистрироваться, они будут нести определенную ответственность, и при этом мы должны понимать то, что каждый человек, помимо своих прав, он еще и несет ответственность. И вот это именно сбалансированность вот этих идеологических соображений, законодательных соображений, оно позволит эффективно, конечно, работать, жить в приграничных зонах. Рахмат, Аскат мырза, суроо жоопко. Дагы телекөрүүчү байланышта бар экен, кабыл алып койсок. Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчү, угуп атабыз сизди. Ассалому алейкумдер. Алейкум салам. Мен Аскат мырзага бир суроо берейин дедим эле. Бу Воронцовка айылынан чалып атам. Айта бериңиз. Мындан бир 20 жыл мурда менин байбичем балама там салганга жер берип коюңарды суранам деп арыз жазыптыр. Ушуну туура эмес жазылган деп эле 20-25 жылдан бери бербей келишет. Ушуну акыйкатты кылып бересиңер деп чалып аттым эле. Рахмат, сурооңузга рахмат. Жооп берип койсоңуз. Эми ушу 96-жылга чейин баягы үлүш жерлери бөлүнгөн болчу. Азыркы учурда сиз кандай шартта, кандай арыз жазгансыңар жана кайсы мыйзамга таянуу менен? Анткени үчүн ар бир жаранга жер алуу, үй менен камсыз кылуу, бизде ушу мыйзамда каралган нормалар бар. Ошол эле, мисалы, аскер кызматкерлерине баягы биринчи очередь те бериле турган шарттар түзүлгөн. Ошо кандай шартта, кандай учурда берилгени боюнча сиз бизге кайрылсаңыздар болот. Воронцовка эми жакын эле экен, биздин Чүй өкүлчүлүгү бар, болбосо ушу биздин борбордук аппаратка келсеңиздер, түздөн түз кабыл алып, сиздер менен юридикалык кеп кеңештерди берип, сиздерге жардам бергенге аракет кылабыз. Рахмат. Бизде дагы телекөрүүчү байланышта бар экен, кабыл алып коелу, күттүрбөй. Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчү, угуп атабыз, сурооңузду билдирсеңиз болот. Саламатсызбы, угуп атабыз. Үзүлүп калды байланыш. Мен суроомду берсе берейин деп атам ушу сизге, урматтуу Камалдин Мамаюсупович. Бүгүнкү күндө мынакей Баткендеги болуп өткөн, ушу өзүбүз жакшы билебиз, майдын башындагы окуяларга байланыштуу кандай адамдардын укуктары ошол жерде бузулду да? Тилекке каршы, ооба, болду. Мисалы үчүн, турак жайга болгон укук деп айталык. Өзүңүз азыр телеге чейин баштап айттыңыз эле, турак жайга болгон укук, мисалы үчүн, бузулду. Көпчүлүк жарандарыбыз үйсүз калды. Учурда баягы президенттин указы менен атайын баягы дирекция түзүлүп, ал жака кызмат адам бекитилди. Азыр ошол киши иштей баштады. Ага чейин президент өзү бар да, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаров, анан өкмөт башчысы Улукбек Маров, анан Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы, бир топ депутаттар, анан акыйкатчы бизде буйрук берген. Буйруксуз деле биз барып аттык өзүбүз, акыйкатчы омбудсмен институт катарынын өкүлчүлүгү кызматкерлери барып, ар бир ошо жабыркаган жарандар боюнча атайын түзүп, маалыматтарды биз берип атабыз. Негизи биз иш жүргүзүп жатабыз. Тилекке каршы, абдан көп да мындай бар ошондой жабыркагандар. Азыр сөзсүз түрдө ал жөнүндө сүйлөшөбүз. Телекөрүүчүлөрдү кабыл алып коелук, күттүрбөй. Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчү, угуп атабыз, сурооңузду, оюңузду билдирсеңиз болот. Угуп атабыз, саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Саламатчылык. Асхат балама суроо берейин дедим эле. Бериңиз. Сок, саламатчылык. Саламатчылык. Айта бериңиз, айта бериңиз, агай, эже, сыналгыдан алыс Асхат болуп балама сурооңузду. суроо берейин дедим эле. Бериңиз. Эме, Сокулук районунан чалып атам. Айтыңыз, айтыңыз, угуп атабыз, эже. Угуп атабыз, сүйлөй бериңиз, сыналгыдан алыс болуп. Уулум абактада 149-статья менен каралып аткан. 149-статья кайра башынан каралып атканда, ушул каралбай кайра токтоп турат. Ушун үчүн кандай эмеге кайрылышым керек? Мына акыйкат болгондон кийин акыйкат менен чечип берсин деп ушуга кайрылышым керекпи? СБОндун эмелери, ГУВД, СБОндун эме, оперлери жалган жалаа менен ушинтип кармап отургузуп коюшкан. Уулум деген үч жолу, бир эмес, төрт жолу операция болду. Ошону мен каяка кайрылышым керек? Кайрылбаган жерим калбады, карабай жатат. Кандай кылышым керек? Мага айтып койгула, мен силерге барайын, акыйкат жолунда чечип берсеңер, мен чечип бергендей кылып карайын. Рахмат, сурооңуз түшүнүктүү. Урматтуу эжеке, мен атыңызды айткан жок окшойсуз, ошон үчүн дагы бир жолу айтып кетейин. Тыныстанов көчөсү, Бишкек шаары, Тыныстанов көчөсү 120 дарегине келсеңиздер болот. Мен өзүм түздөн түз сиздерди кабыл алып, тийиштүү юридикалык жардамды көрсөтүүгө баардык аракеттерди жумшайбыз. Анткени үчүн 149-берене деп айтты, бул баягы кылмыш жаза кодекси боюнча болуш керек. Анан жанагы ошо СБОН деп айтып кетсеңиздер, бул ошо укук коргоо жаатында биз иш алып барабыз. Бул укук коргоо органдары тарабынан ошо эгер адам укуктары бузула турган фактылар болсо, тийиштүү чара көрсө, биз өз сунуштамаларыбызды беребиз аларды жокко чыгаруу боюнча, биринчиден. Экинчиден, эгер чынында ошол фактылар далилдене турган болсо, ошол тийиштүү кызматкерлерге дагы жоопкерчиликке тартуу өзүбүздүн сунуштарыбызды беребиз. Рахмат, Аскар мырза. Дагы бизде телекөрүүчү байланышта бар экен, угуп койсок. Саламатсызбы, угуп атабыз сизди, сурооңузду бере берсеңиз болот. Менин суроом: азыр үй бүлөлүк зордук зомбулуктар көбөйүп жатат. Ошонун кесепеттери эмнеден, эмне үчүн мынча көп болуп жатат күндөн күнгө деген суроо менен кайрылдым эле. Рахмат, өтө актуалдуу суроо. Чындыгын айтканда, үй бүлөлүк зордук зомбулук боюнча экен да, эмне үчүн көбөйүп атат дейт. Бул боюнча да баягы статистикалык маалыматты атап өтөйүн. Ошо 2026-жылдын жыйынтыгы менен баягы пандемия учурунда ошо зордук зомбулук, үй бүлөлүк зордук зомбулук, балдарга болгон жана кыянаттык мамиле, булар 30%га чейин көтөрүлүп кеткен учурлар болду да. Ушу 20-жылдын жыйынтыгы менен ошол эле учурда биз атап өткөн, бул эмне себептер болду? Бул, албетте, көптөгөн себептер бар. Биринчиден, бул бизде ошо маалыматтын жетишсиздиги болуп атат: кайсыл учурда кандай, кимге кайрылуусу, кандай аракеттерди алып баруусу боюнча. Экинчиден, социалдык экономикалык шарттар. Үчүнчүдөн, ошол жоопкерчиликке тартылбай калган. Төртүнчүдөн, айта турган болсок, ушу жергиликтүү бийлик органдарынын алып барып жаткан иштеринин алсыздыгы болуп жаткандыгы болуп атат. Бул боюнча тийиштүү иш чараларды Бул жерде комплекстүү иш чара жүргүзүш керек да бар тараптан. Сөзсүз түрдө, анткени үчүн ушу медиа тармагынан баштап жоопкерчиликке тартуу тармагына чейин. Биз мынакей 2019-жылда, 2020-жылда ошо жоопкерчиликти күчөтүү боюнча өз сунуштарыбызды бергенбиз, жанагы педофилия жана башка. Андан мынакей өзүңүздөргө маалым, ушу 2021-жылы ушу Дастан Бекешев тарабынан баягы Айта бериңиз, айта бериңиз, кыскараак жооп берип коюңуз, телекөрүүчү күтүп атат. Ошол боюнча дагы иш аракеттер алып барылып жатат да негизинен. Рахмат, түшүнүктүү. Дагы бизде телекөрүүчү байланышта бар экен. Саламатсызбы, угуп атабыз сизди. Асхат балам, айланайын, кайра дагы суроо берейин дедим эле. Кайсы күндөрү барсам кабыл аласыңар? Аты жөнүңүздү айтып коюңузчу, эже. Аты жөнүңүздү айтып койсоңуз. Мен Эшботоева Мээркан. Ким? Эшботоева Мээркан. Эшботоева Мээркан, рахмат. Мээркан эже, эртең дагы келсеңиздер болот. Биринчи күндөн бешинчи күнгө чейин алдын ала 115 жана шыр байланыш номерине чалып, тактап алып туруп келе берсеңиздер болот. Мен өзүм кабыл алганга сөз берем жана ошол иш аракеттериңизди, сиздин көйгөйдү чечүүгө өзүбүздүн аракетибизди жумшайбыз. Рахмат. Урматтуу Камалдин Мамаюсупович, бүгүнкү күндөгү Баткендеги ошо адам укуктарын коргоо боюнча, мына өзүбүз жогоруда айтып өткөндөй эле, кандай болуп атат, абал кандай негизи? Абал негизинен мындай орто деп айтсак болот. Акыркы мезгилде, мынау согуш болгондон кийин, баягы турак жайга болгон, жана эле кайталап айттым, мектепке балдарыбыздын эмелери, анан учурда акыркы мезгилде баягы пандемия болуп калып, вообще эле мектептер токтоп калбадыбы. Анын үстүнө Лейлек районунда өзгөчө, биздин Баткен районунда ошо үч айыл өкмөтү, Ак Сай, Самаркандеги Ак Тат мектептерибиз, турак жайлар жабыркап атпайбы. Ошондо балдарыбыз мектепке бара албай калып атат. Айрым учурда, мисалы үчүн, сиз бардым деп атасыз, ФАП болуп калды. Ошол Максат деген ФАПтын баягы мындайча айтканда тамтыгын чыгарып салган, ал жерде ушинтип кызмат көрсөтүүгө жарабай калды. Анан башка дагы баягы көйгөйлөр көп болуп калды да эми ушул акыркы мезгилдечи, ошондой. Кандай, мисалы, мындай кандай көйгөйлөр мына көп болуп калды, кандай көйгөйлөр, мындай жалпак тил менен түшүндүрүп кетсеңиз? Мынтип айтсак, ошол эле мектепке баруу же болбосо доктурларга көрүнүү, ден соолугу боюнчабы? Үйлөрү күйгөн жарандарыбыздын документтери күйүп кетти, жарандык боюнча паспорттор күйүп кетти. Ушу бактыга жараша бүт азырында, ушу азыр акыркы мезгилде бүт өкмөт тарабынан башталды. Эми ушул ордунда баягы документтештирүү, акысыз документтештирүү, баягы срогуна чейин эле ушул иштер жүрүп атат. Ушу документтештирүү боюнча, турак жайлардын документтери, баягы укукту күбөлөндүрүүчү деп коет, ушундай эмелер боюнча көйгөйлөр бар да. Кошумчалап кетсеңиз Мен болот. толуктап кетейин, ушу расмий тилде толуктап кетейин. На сегодняшний день идет такая позиция, то что на горизонтальный уровень настоящий говорят, то что это конфликт. Мы отмечаем то, что аппарат омбудсмена на сегодняшний день, мы создали комиссию, специальную комиссию. Буквально поза 18 числа мы провели совместно с общественным объединением «Бир дүйнө», с форумом женщин под эгидой Института омбудсмена провели форум, на котором мы приняли определенную позицию, то, что это не конфликт, мы должны это понимать, это акт агрессии, нарушение международных актов. Более 10 международных актов были нарушены. Мы отметили эти нарушения прямо по факту, по хронологии событий. К сожалению, пока официальных данных с государственных органов на сегодняшний день не получили. При этом, исходя из тех источников информации, исходя из того, что мы в первые дни, поскольку у нас собственного финансирования не было, мы направили определенные группы, фокус-группы, которые проделали работу, зафиксировали, сняли видео и так далее. И там конкретно мы отмечаем то, что вот более 10 По пунктам. Да, международных актов нарушено. И, исходя из этого, мы также 10 конкретных предложений выработали. Сейчас, извиняюсь, Аскар мырза, сейчас по 10 этим предложениям обязательно пройдемся. Телекөрүүчү бар экен, кабыл алып коюп, андан кийин маек улантсак. Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчү, атабыз сизди. Алло, саламатсыздарбы! Мен суроо берейин дедим эле да. Азыр ошо Баткен облусуна өзгөчө макам беребиз деп атышат. Эгер ошол статус берилсе, бул негизи эле бул эмнени билдирет, эмне өзгөрөт ал аймакта? Рахмат, сурооңузга рахмат. Өзгөчө статус боюнча. Өзгөчө статус боюнча атап өтсөк, ушул Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлдүн жана ушул областка социалдык экономикалык абалды жакшыртуу жана программаларды кабыл алуу, кызматкерлерге болгон баягы льготаларды камсыздоо учурлары ошо катталган, камтылган. Бирок мен атап өтөйүн, биздин да бир аз кошумча иретте сунуштарыбыз болду да, анткени үчүн баягы токтом менен кабыл алынды, азыр ушу биринчи окууда өтүп атат деген маалымат келип түшкөндөн кийин биз баягы долбоорду карап чыгып, мыйзам долбоорун карап чыгып, ошо социалдык экономикалык жааттагы каржылоо булактарын көбөйтүү сунуштарын киргиздик. Андан сырткары, ошо учурдагы жанагы ошо жабыркаган жарандарга, ошол жерде көп жылдан бери ошо шарттарда жашап келаткан, коркуу сезими менен жашап келаткандарга психологиялык жардам көрсөтүү, медициналык жааттагы баягы шарттарды оңдоп түзөө. Андан сырткары, ошо жанагы айтып өтпөдүмбү, закон о статусе военнослужащих деп, ошол боюнча өзүбүздүн сунуштарыбызды бердик. Эгерде ошол жерде жашаган калктын айрымдарына статусту берип, ошол статустун негизинде анан жанагындай льготаларды карасак, ошондо көптөгөн бир жылыштар болот деп. Андан албетте, сөзсүз түрдө жылыш болуш үчүн бул ошол жерде жумуш ордулары түзүлүш керек, жумуш орду Инфраструктура өнүгүш керек. Өнүгүш керек. Мунун баардыгын ошол мыйзамга камтып кетели деген өзүбүздүн дагы сунуш пикирлерибизди бердик расмий түрдө. Камалдин Мамаевич, кошумчаңыз барбы сиз? Себеби ушу Баткен жерин жакшы түшүнгөн адам катары да, жеринен. Туруктуу ошол жерде иштеген киши катары, бизде баягы ички миграция деп коет, тышкы деп коет. Биздин жарандарыбыз жумушсуздук, мына Асхат Нарымбекович азыр белгилеп кеткендей, жумушсуздук абдан орчундуу көйгөй. Көйгөйчү. Анан жумушсуз болгондон кийин сөзсүз могу жакынкы Казакстанга, башка мамлекеттерге чыгып кетип атат. Туруктуу Ички миграция эле өнүгүп, Ички миграция да бар, аны да айтса болот ички. А тышкы миграция өтө биздин область боюнча өзгөчө көп да. Ошон үчүн ушул эгер статус берилип калса, азыр эле белгилеп кеткендей, баягы өзгөчө бир жарандарыбызга дагы, инвестицияга дагы, социалдык экономикалык абалга дагы, балдарыбыздын, вообще биздин Баткен областынын тургундары үчүн абдан бир жакшы бир эме болуп түзүлүп калат да, үлгү болуп атат, мамлекет тарабынан ошондой болгон атат. Сиз, урматтуу Асхат Нарымбекович, 10 позиция деп айтып аттыңыз эле. Мен сөзүңүздү бөлүп, телекөрүүчүлөрдү кабыл алдым эле. Ошону 10 позиция жөнүндө кененирээк маалымат берип койсоңуз. Мен тактап айтып кетейин, кайсы мыйзамдар, эл аралык мыйзамдар бузулду. Расмий түрдө айтайын, анткени элге түшүнүктүүрөөк болот. Албетте. Это, во первых, это устав Всеобщей декларации прав человека ООН, который принято было в 1976 году. Кроме этого, это соглашение о создании Содружества независимых государств, это СНГ, от 91 года. Это Алматинская декларация, тоже от 91 года, Московская декларация о соблюдении суверенитета, территориальных целостностей. Кроме этого, договор о международных отношениях между Кыргызской Республикой и Республикой Таджикистан, Конвенция о защите прав человека и основных свобод человека, Декларация об искоренении насилия в отношении женщин, принятая резолюцией, да, Генеральной Ассамблеи ООН в 1993 году. Кроме этого, нормы международного гуманитарного права, это вот те преступления, которые подпадают под Римский статут, это все было на сегодняшний день имеет признаки. И если мы на сегодняшний день сможем собрать все необходимые документы и обратиться в международный суд, если государство не сможет обратиться, то гражданское сообщество может обратиться. Это в соответствии с 7-8 статьей Римского статута, где эта возможность гражданскому сообществу предоставляется, и прокурор, международный прокурор, он будет рассматривать те факты, по которым преступления против человечности. Это такие нормы, которые на сегодняшний день были нарушены фактически. Я хочу также отметить то, что особо отметить то, что была нарушена резолюция 1325, это Совета Безопасности ООН. Кроме этого, резолюция 3093 Генеральной Ассамблеи ООН также о запрещении или ограничении применения конкретных видов обычного оружия, которые могут считаться наносящим чрезмерный повреждения или имеющим неизбирательный характер. То есть то, что было применены минометы, гранатометы и так далее, это все идет в нарушение международного законодательства. Почему? Потому что эти оружия, есть определенные стандарты. Любое цивилизованное государство перед тем, как открыть войну, уведомляет, потом говорит, какими оружиями будет использовать. И в связи с этим эти все цивилизованные нормы были нарушены. Поэтому мы открыто заявили то, что здесь были нарушены права людей, в том числе вот по девочке Мадине 13-летней, кроме этого, по мальчику пятилетнему, это вопиющий факт. Кроме этого, была нарушена еще конвенция по пыткам. Вот наши 10 сограждан. Кармалган жарандарды. 10 жарандарыбызды барып кыйноодон өткөрүп, анан ошол кыйноодон өткөндөн аз келгенсип, анан биз дагы баягы өз тармакта айтып коюшубуз керек, биздин дагы кичине кайдыгерлик мамилебиз болуп калды. Ошол жерде бир 2-3 күн атайын Стамбульский протокол менен эме өтүш керек эле, атайын экспертиза. Ошол Стамбульский протокол менен экспертизаны кичине кечеңдетип өткөрүп, анан мамиле мынакей бүгүн ошол төрт жараныбыз келди Бишкекке, Бишкек шаарынан. Баягы саламаттык сактоо министрине ыраазычылык билдире кетели. Көчө ушу биз кайрылар замат түздөн түз бүгүн ушу жөнөтүшүп, баягы карета скорой помощи деп коет эмеспи, ошону. Тез жардам. Тез жардамда азыркы учурда саат 7де ошо тосуп алышып, азыр тийиштүү больницага жаткырышып, андан аркы дарылануусун уюштуруп жатышат. Мынакей ушундай иштер алып барылып жатат. Анан биз жанагы алда койгон кайсы максаттарды, 10 максат дебедикпи, ошонун 10 максатын бир эки үчөөнүн эле айтып коеюн. Биринчиси, бул ошо акт агрессии деген түшүнүктү, кол салуу салды деген түшүнүктү биз азыр коомчулукка жеткиришибиз. Дүйнөлүк коомчулукка жеткириш керек. Дүйнөлүк коомчулукка жеткиришибиз керек. Ошол жеткизүү менен документтерди чогултуп, тийиштүү документтер, фактыларды чогултуп берип туруп, мына баягы жалпы элге кайрылат элем. Айтып кетсеңиз болот. Маалыматтар болсо, ошолордун баардыгын биздин дарекке жөнөтсөңүздөр болот расмий түрдө. Бизде ошо өзүбүздүн сайтыбыз бар. Сайтта ошо акыйкатчы омбудсмен kg деген эме менен кирип, ошол жерлерге маалыматтарыңызды берип турсаңыз, биз ушунча топтоп, өзүбүз дагы ошо тийиштүү органдарга жөнөтүп жатабыз. Болбой баратса, ошо баягы адам укук коргоо жаатында эл аралык институттарына да кайрылабыз. Бул биринчиси. Экинчиси. Ошол шартка, ошол акыбалга жеткирген биздин дагы өзүбүздүн жоопкерчилигибиз бар да. Кайдыгер каралып калган учурлар, ошолорго тийиштүү жоопкерчилик тартуу боюнча да сунуштарыбызды берип атабыз. Андан сырткары ошо Генералдык прокуратура, мисалы, азыр атап өтө турган болсок, 11 кылмыш иши Ички иштер министрлиги менен козголду. Козголду. Анан жанагы ошо пыткага кабыл алынган, кыйноого. Кыйноого кабыл алынган жарандарыбыз боюнча, мисалы, тийиштүү иш аракеттер өз учурунда аткарылбай калган, баягы сурак алыш керек эле биринчи күндөрдөн баштап, ошолор азыр алып барылып жатат, бирок тез арада, анткени өзүңүздөр билесиздер, азыр убакыт, маалымат айдыңындагы иш аракеттер көп нерсени чечип коюп атат. Вот ушундай бир топтогон сунуштарыбыз бар. Бул расмий дагы чыгат, кечээ ошо баракчабызга чыгардык, бирок ошо резолюциянын өзүн чыгара элекпиз, бүгүндөрдөн чыгып калат. Аскат, кошумча кетсеңиз болобу, айтып кетсеңиз. Аскат Нарымбекович азыр айтып өттү, ошол далилдер боюнчачы. Түнү күнү биздин ошол областтагы түзүлгөн баягы ведомстволор аралык комиссия деп коелу, топ, тергөө тобу УКМКнын, аскер прокуратурасынан, ички иштер органдарынан абдан иштешип атышат далилдерди чогултуу боюнча. Чындыгында жабыркаган жарандарыбыз өтө көп, турак жайлар жабыркаган, социалдык баягы объекттер жабыркаган. Ушулар боюнча иш абдан катуу жүрүп атат. Мен ошол жерде иштеген киши, өзүбүз да барып, ошо күндөп түндөп жүрүп атабыз. Биздин даже аял кызматкерлерибиз бар, ошол кишилер менен деле барып атабыз, өзүнүн жетекчилиги билдирип иштеп атат да. Бул боюнчачы кошумча ошондой бир биз тараптан жүргүзүлүп атат. Даже бизде буйрук түзүлгөн, Токон Болотбекович Мамытовдун, биздин да баягы мөөнөт коюлган, өзүбүздүн баягы текшерүү жүргүзүп атат. Аны да биз ошол мөөнөттө беребиз биз. Эми эң башкысы, эртерээк чогултуп, баягы тийиштүү фактыларды, мынакей Аскат Нарымбекович айткандай эле, баягы дүйнөлүк коомчулукка жеткизип, андан тышкары тийиштүү баягы сот өкүлдөрүнө жеткизүү керек да. Шашылышыбыз керек, чынында убакыт өтө бат өтүп атат да. Ушул жерден дагы бир суроо жаралат. Мынакей эл аралык уюмдар деп айтып калдык. Айтсаңыздар, негизи эле Кыргыз Республикасы менен Тажикстан Республикасынын ортосунда, акыйкатчылардын ортосунда кандайдыр бир ушул багытта келишимдер бар беле? Сиздер кандай бир туура эмес, ушундай мыйзамсыз иштер, укук бузулуп аткандыгы боюнча кайрылдыңыздарбы ал тарапка? Эми мен атап өтөйүн, түздөн түз кызматташуу албетте бар, тийиштүү альянс бар, бул бир топтогон мамлекеттер ошол альянска кирет. Мен айткым келип атканы, мисалы, ошол эле жана кыйноого кабыл кылган 10 жараныбыз боюнча биз ошол чыккан, ошол кишилер келген күнүнүн эртеси эле ошо адам укугу боюнча Тажикстандын баягы тийиштүү органына Токон Болотбекович өзүнүн атынан тийиштүү реакция жөнөттү. Ушундай адам укуктарын бузган учурлар, фактылар болду, ошо кыйноого алып кабылышты. Кабылышты, бул могул мыйзамдар бузулду, ошого көңүл бургула деп түздөн түз катты ошол күнү гана тезинен жөнөттүк. Анан албетте. Аяктан кандай реакция болду? Азырынча боло элек, азырынча келе элек, анткени үчүн баягы карап, анан алар тийиштүү өзүлөрүнүн дагы иш аракеттерин жүргүзөт. Анан дагы бир ошо азыр экинчи бир маселебиз бар. Баягы ошо хронология событияларды карап отурсак, биздин жарандарды, Кыргызстан жарандарын чогултуп келип, текшерүүдөн өткөрүп, же Тажикстан жарандарын аласыңбы же албайсыңбы деп туруп, анан кайра чыгарып салган учур, фактылар болду да. Айтылып атат ал жөнүндө. Ошол фактылар боюнча дагы биз тийиштүү баягы иш аракеттерди азыр улантып атабыз. Баягы эми бул эл аралык, баягы эки мамлекет ортосунда, мамлекеттер аралык кызматташуу дагы ошо МИД аркылуу баягы өзүнүн бир процедуралары бар да, ошон үчүн кичине кечеңдеп атканы ошондон болуп атат. Андан сырткары баягы этникалык кыргыздарды боюнча дагы, ошо Тажикстанда жашаган, аларга да көңүл бурушубуз керек. Ошол эле учурда биз баягы баса белгилеп кетиш керек, эми бул тажик элинин күнөөсү жок да, бул карапайым элинин. Бул жактагы биздин тажик улутундагы биздин жарандардын укуктары да бар. Анан ошондой баягы жаңжалды же болбосо туура эмес маалыматтарды таратып аткан учурлар да болуп атат. Ошолорго ошо элге кайрылып кетет элем, баягы улуттар аралык бир жаман көрүү сезимин пайда кылбай эле коюш керек. Алар да биздин жарандар, аларга дагы бир татыктуу, алардын да укуктары бар, ошолор менен жакшы жашоо аракетин уланта беришибиз керек. Бирок жанагындай ушу бийлик органдары жанагы ошо кол салган. Кылгандар сөзсүз түрдө жоопкерчиликке тартылыш керек. Тартылбаса, бул кайталана берчү Туура айтасыз. Окуя болуп келе берет да. Кошумчаңыз барбы? Кошумча мындай да: биз түздөн түз ошол жерде иштеген киши катары, баягы куда сөөк деген түшүнүк бар, кыргыз туугандар. Тамырлашып калган. Тамырлашып калган, ошондойлор бар. Ушул куралдуу согушка чейин эле, Аскар Нарымбекович өзү билет, ошол Тажик Республикасынын баягы уполномоченныйдан каттар келип, анан ошо бизге байланыштуу болуп аткандыктан, Баткенге барып биз иштеп эле атканбыз. Тажикстандагы биздин жарандар түшүп калса же тажик туугандар бизге түшүп калган болсо, ошо укуктарын кадимкидей мыйзам чегинде биз коргоп атканбыз да. Анан баягы азыр РПП деген түшүнүк бар, баягы КЖБР деп коет жана Стамбул протокол деген түшүнүк бар да, муну баары юристтер билет. Стамбул протоколу анда эмне жөнүндө айтылат? Ал жерде ошол жанагы бул баягы кыйноого дуушар болгон жарандар боюнча да, бул жалпы бул дүйнөлүк практикада белгилүү. Анан ушул катталган негизичи, мынтип абдан мындай кыйын күн болду да, ошол жерде согуш болуп аткан, мындай билинбеши мүмкүн, абдан жарандарыбыз каза болуп атты. Мына белгилүү канча деген жарандарыбыз жабыркап каза болду да. Ошол жерде чындыгында баягы укук коргоо органдары баардыгы бир баштан иштеп аткан. Кээ бир жерде мүчүлүштүктөр болуп калышы мүмкүн, бирок негизинен бул катталып, суралып, баягы соттук экспертиза деп коет, бүт баягы экспертизанын түрлөрү дайындалып иштеп атышты да. Себеби биз өзүбүз ушул уруш токтогон күндөн баштап сиз бардым деп атасыз, баягы төрт көчө деген жол ачылышы менен биз бардык ошол жерлергечи, Максатка, Аксайга, баардык баягы согуш болгон жерге барып, жарандарга жолугуп, ушу жолугуп дегендей. И биздин укук коргоо органдары да иштеп атты, бирок мүчүлүштүктөргө айрым учурда жол берилди окшойт да эми. Бирок муну туура кабыл алышыбыз керек мындай жарандарыбыз делечи. Бирок учурда уже каттуу баардыгы ушу бир баягы жеңден кол чыгарып иштеп атышат коллегаларыбызчы. Урматтуу биздин коноктор, убактыбыз акырындап соңуна келип калды. Мен сиздерге, Аскат Нарымбекович, эркин микрофон берейин. Айтылбай калган сөздөр болсо, жалпы ушу телекөрүүчүлөргө маалымат катары же билдирүүңүздөр болсо, айтып өтсөңүз болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушу биз биринчиден Европа Биримдигинин программасына терең ыраазычылык билдиребиз, анткени ушундай бир мүмкүнчүлүк, шарттар түзүп берип атат. Мындан ары да алдыда көптөгөн эфирлер болот, көптөгөн тематикалар ачылат. Анан мен кайрылып кетет элем, ошо 115 шыр байланыш номерин, баягы 102 милиция же болбосо 103 баягы тез кызмат, медициналык кызмат дегендей эле, 115 номерин адам укугун коргоо жаатындагы бир тез байланыш номер экенин эсиңиздерге тутуп алыңыздар. Баарыңыздардын укугуңуздар корголушуна тилектешпиз. Урматтуу сиз, Камалдин Мамаевич. Менде кичинекей эле кошумча, ушул учурдан гана пайдаланып айтып коеюн, ошо шыр байланышты. Кенен деле айтсаңыз болот. Шыр байланышты айтып койду, 115 ушу Баткенде иштеп атат, өкүлдөр иштеп атабыз. Ушу мен өкүл катары менин кол астымда эки кызматкер арыздар боюнча түздөн түз иштей турган. Дарегибиз Баткен шаары, Садыкова 1 деген көчөдө жайгашканбыз. Ушу баягы финансылык, экономикалык баягы мүчүлүштөргө жетишпегенге карабастан, биз дайым ошо жарандарыбызга барып, колубуздан келген ошо мыйзамдын чегиндеги жарандарга жардам берүүгө даярбыз. Ушу жарандарыбызга бир айтып кетели деп атабыз, ошол биз дайым даярбыз силердин укугуңарды коргонго ошол. Рахмат, урматтуу Аскат Нарымбекович, Камалдин Мамаюсупович, студияга келип, бизге кенен ушул бүгүнкү күндөгү негизи эле Акыйкатчы институту кандай иштерди алып барат жана жалпы Баткендеги окуялар, укуктун бузулушу боюнча маалымат бергениңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерге ийгилик! Себеби түшүнүп атабыз, бүгүнкү күндө сиздерде эки эсе, үч эсе иш көбөйдү, жумуш көбөйдү. Бирок ошого карабастан биз терең ишенебиз, сиздер ушу Кыргызстандын жарандарынын укугун тебелетпей, аларды коргоп калууга толук мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Андан тышкары, өзүңүздөр айтып аткандай эле, ушу 10 багыттагы алдыга коюлган максаттарыңыздар орундалып, чындыгында мындай нерселер токтотулуп, биздин элибизде, жерибизде тынчтык болоорун каалап кетмекчибиз. Рахмат. Рахмат алтындай убактыңызды бөлүп келгениңиздерге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен биздин программа соңуна келип жетти. Биз менен чогулууңуздарга ыраазычылык билдиремин. Амандыкта, сак саламатта болуңуздар.